Так, так, так. Да, да, пусть давай телефон. Эл аралык издөөдө жүргөн 13 кыргыз жараны Орусадан кармалды. Бул туурасында Чүй облостук ички иштер башкы башкармалыгынын кызматкери, кылмыш иликтөө башкармалыгынын жетекчисинин орун басары Аскат Алиев билдирди. Аскат Алиев кесиптеши Назир Бадалов менен 2013 жылдын 19 апрелинде Кыргыз Республикасынын ички иштер министри Абдулда Сурантиевдин буйругунун негизинде Орусанын Москва шаарына жана Москва облосунун аймагына кызматтык иш сапары менен барышкан. Иш сапарынын негизинде Орусанын ички иштер министрлиги менен биргеликте Орусанын аймагындагы кыргыз жарандарынан уюшкан кылмыштуу тобунун бир нече мүчөлөрүн кармашканы маалымдашты. Эл аралык биздин Кыргызстандын жарандары Кыргызстандын кылмыш Кыргызстандан кылмыш кылып качып жүргөн 13 биздин жаран кармалды. Алар киши өлтүрүү, кыз зордуктоо тоно, каракчылык, алдамчылык менен издөөдө жүргөн кылмышкерлер болчу. Кармалган адамдардын тизмеси төмөндөгүдөй. Нурислан Шабданкулов 1989 жылы туулган, зордуктоо уурулук. Мигель Токтоналиев 1989 жылы туулган, каракчылык. Улукбек Батырбеков 1983 жылы туулган, алдамчылык. Бейшенбай уулу Жолдубай 1981 жылы туулган, каракчылык. Рыскүл Бозжигитова 1975 жылы туулган, бейбаштык. Изат Болжокеев 1990 жылы туулган, адам урдоо. Кайрат Чекиров 1992 жылы туулган, зордуктоо. Дастан Урустамов 1986 жылы туулган, зордуктоо. Чыңгыз Мамадов 1984 жылы туулган, уурулук. Тагдырбек Назаров 1986 жылы туулган, жол кырсыгына күнөөлүү. Алтынбек Мураталиев 1977 жылы туулган, алдамчылык. Адилет Шеркулов 1989 жылы туулган, аскердик кызмат өтөөдөн качуу. Рустам Абдукаимов 1986 жылы туулган, жалданма киши өлтүрүү. Жогоруда сөз болгон 13 адамдан тышкары 7 адамдан турган дагы бир кылмыштуу топ колго түшүрүлгөн. Милиция кызматкерлеринин маалыматына ылайык аталган топ Орусада иштеп жүргөн кыргыз мигранттарына карата кысым көрсөтүшчү. Фамилия? Шарапов. Имя? Устав. Как? Устав. Отчество, год рождения? Устав Шарапов. Уроженец какой республики? Кечкисин чыгып, биздин кыргыз жарандарын тоноп, каракчылык кылып, буюмдарын алып, акчаларын алып, ушундай кылып жүргөн биздин өзүбүздүн Кыргызстандын жарандары да. Андан сырткары дагы 4 кылмышкер, булар уюшкан топ мүчөлөрү жана Москва облусунда биздин кыргыз жарандарын опузалап, урдап чыгып, токой калпарып ушул сабап акчаларын алып, ошолордун арасынан бирөөсү тоже эл аралык мамлекеттер аралык издөөдө жүргөн кылмышкер. Бул Жалал Абад облусунда, Жалал Абад шаарында киши өлтүрүү боюнча издөөдө жүргөн кылмышкер. Бул Абдукаимов Рустам Шарапович деген кылмышкер. Издөөдө жүргөн кылмышкерлердин баары ошо Москвага изоляторго жабылды. Буларды жакынкы арада экстрадиция кылынат. Издөөсү жок жана кылмыш кылган Москва шаарынын аймагында кылган кылмышкерлер болсо, алар Россиянын закону менен жоопко тартылат.